Жалпыңыздарга ассалам алейкум. Ош шаарында азыр саат күндүзгү 4кө жакындап калды. Ош унаа базарынан видео тартууну улантуудабыз. Машина Kg каналына жаңыдан келгендер, кош келиңиздер. Подписаться баскычын басып коюуну да унутпаңыздар. Аралаш түрдөгү унааларды тартамын, могу ачык асман жакта турган унааларды. Бүгүн 23-ноябрь 2025-жыл. Kia Sorento 2021, кыймылдатуучунун көлөмү 2,2, турбодизель, баасы 20 000 доллар. Hyundai Santa Fe, американец, 2019, 2,5, 12 жок, 123 000 километрби же чуркаган, 16 000 доллар ушул. Subaru Outback, американец, 2020, баасы 19,5 миң доллар. Анан бул радарларды карап коюңуздар, ушул радарлар дагы жакшы, баягы функция распознавания пешехода деген ошондойлор дагы функциялары менен. Subaru Forester, бул 2018, 2,5, 4 ВД, баасы 17 300 доллар экен деп жазылып турат. Так, бул Kia Optima, американец, 2018, 2,4, бензин, 10 000 доллар. Hyundai Sonata New Rise, заводской газ, 2018, баасы 8700 доллар. Комплектациясы кандай болду экен? Жөнөкөй, жөнөкөй. Дагы бир New Rise, бул жерде 17 дюймдук дискалар, күзгүлөрүндө повторитель поворота бар, 2018, 12,5 миң доллар экен. Бул жерде Камрини да көрсөтүп коеюн. Toyota Camry, 70, американец, 2019, баасы 18,5 миң доллар. Азыр оң рулдуу унаалар дагы ушул видеодо чыгат. Ошол эле сиз күтүп аткан Фиттерди дагы, Джаздарды дагы кудай буюрса чыгарам. Ошон үчүн видеону үзбөстөн акырына чейин көрүп туруңуздар. Так, могу Mercedes Benz E класс, 211-кузов, 2004, бензин, газ, кыймылдаткыч көлөмү 3,2, автомат, 650 000 сом. Так, Honda Fit, американец, 2008, коробка автомат, 1,5. Так, баасы канча болду экен? 700 000 кеми бар. 700 000 сом кеми бар. Бул Фитчи? Бизге караштуу эмес. Канча деп атты? 650 деди. 650 миңби? 2004, 1,3, 650 000 деди деген сийт деди. Азыр ээси жок экен жанында. Так. Так, жүрө берели. Бул жерде дагы бир Фит, ак Фит, ак бермет түстө, планшет монитору бар. Фитти канча деп атасыңар? 610 000 сом. 2003, 1.3. Жабра бамперлер, текст дискалар ушундай экен. Так, бул жерде дагы бир Фит турат. Баасы жазылбаптыр, бирок көрүнүшү жакшы. 2005, 1.3. Так, Фит 700 000бе? 600 000 экен. 600 000 сом. Бул дагы обвестерде, өзүнүн оригинал дискалары. 2003, 1.5. 600 000 сом кеми бар дейт. Туманиктер. Так, бир аймактуу климат. Рулю мында баягы мультилер бар экен, а? Так, анан бул жерде Сузуки. Сузуки азыр оң руль экен. 2005, 1.3, 320 000 сом. Сузуки не болуп калат эле? Свифт. Ага. Сузуки Свифт. Так, валейкум ассалам. Кандайсың? Иштериң жакшыбы? Кайсыл машина сеники? Болду, тартып коебуз. Toyota Camry 45. Баасын жазып койгон, жакшы. Башка сатуучулар ушинтип дагы сиздер дагы маалымат кагазына жазып туруңуздар. 10,5 миң доллар. Так, салонун көрсөтөйүн. Планшет монитору бар, мультируль. Ушундай отуруштары электро жылдыргычта. Ушундай Camry. Болуптур, жакшы сатып алдык. А, жакшы, кудайга шүгүр. Так, бул жерде Алион. Toyota Allion. 2003 жылы чыгарылган, 1.8, 665 000 сом дейт, жазылып турат. Так. Бир аз жүрсөк. Бул жерде Fit 2004, 1.5, 520 000 сом. Анан дагы бир Camry 40, люк бар, 2008, 2.4, 700 000 сом, коробка автомат. Spark 2, 2016, 590 000 сом. Баасы. Honda Accord, сол руль, европеец, люк бар, 2006, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, коробка автомат, 7800 доллар. Ушул Accord. Так, басып жүрөлү. Бул жерде Prius'тун баасы жазылып турат, Toyota Prius. Жылы 2018. Баасы 13 800 доллар. Морнингтин баасы жазылбаптыр. Адып атабыз. Mercedes Benz E класс, 210 кузов, люк бар, 1998, 2.4, коробка автомат болуш керек, 410 000 сом. Салонун ичи. Дагы бир Mercedes Benz C класс, 202 кузов. Мында дагы люк бар. Төрт айнектен, электрокөтөргүчтө. 1994, 1.8, баасы 320 миң сом. Экөө тең бир адамга караштуу, эки Мерседес тең. Байланыш номерин бирөөсүн озеке айтып коеюн: 559 09 66 09. Так, дагы кете берели. Бул жакта Саранто канча болуп атат экен? 18 экен. 18 миң, американец экен, э? Жети месталык. Жети орундуу, лед туманниктер, линзаларда. 2020, ошо төрт ВД, АВД деп коет ал жакта, Америкада. 2.4 бензин. 28 миң километрби? Ооба. Аз го, аз эле экен да. Эми келди да ошко. Жок, өзү деле же 280 миңби? Жок. 28 миң болсо, вообще эле аз эле жүргөн да. Ооба да. Же Ошто ушунча жүрдүбү? Ошто ошончо. 17 900 деп турат. Салонда монитор бар. Ошол эле мынакей раздатка ларды кошуп бөлүү, драйв мод, так, круиз контролдору бар экен. Жети орундуу, ооба. Баасын канча дедиң эле? 18 миң доллар. Болду. Honda Fit бул жерде модула вестеринде. Бул 500 миң сом, бирок азыр кол алышып сүйлөшүшүп аткан экен. 2003, 1.5, 500 миң деп жазылып турат. Маалымат кагазын көрсөтпөй эле турайын, сатылып кетиши мүмкүн. Бул жерде дагы BMW, бул X5 болуш керек, адашпасам. Так, 2018, кыймылдаткычтын көлөмү 3 куб, 36 500 доллар. Так, мындай көрсөтөлү. Так, Toyota Crown да бар экен, э? Бул ошондо атлет болуп калабы? Атлет комплектация. 2005, 3.5, 12 200 доллар. Так, бул жерде Lexus IS бекен, адашпасак. 2017, баасы 16 500 доллар. Касынан көрүп коелу. Так, моделин так айта албайт экенмин, аркасында шылдиктери жок. Билгендер комментарийге жазып коюңуздар. Honda Step Wagon, 2000 жылы чыгарылган, баасы 550 миң сом. Бул жакта Fit, американец, экинчи муундагы, 2008, 1.5, баасы канча болду? 680 миң сом. Бул жакта да бир Fit, 2002, 1.5, 560 миң сом. Toyota Camry 35. Так, 2005, бензин, газда, 2.4, баасы 820 миң сом. Ушул Camry'нин 755 55 75 55 номериндейбиз. Коробка автомат. Фитти канча деп атасыңар? 460. 2002, 1.3. 460 000 сом ушул. Не только эмес, кана болсун, эмне бир сечкелер эмес, эмне бир бору. Урматтуу көрүүчүлөр, ушул менен бул видеобузду дагы жыйынтыктай беребиз. Машина Kg'нин жарнама кызмат номери 701 118 118.